чыгармачыл мамиле. Мисалы үчүн биз өмүрдүн баркын билбейт экенбиз да, өмүрбү жөн эле 100 жылга 200 жылга жашачудай болуп биз өмүрдүн баркын билбейт экенбиз. Ошон үчүн өмүрүбүз текке кетпеш үчүн өмүргө чыгармачыл мамиле кылышыбыз керек. Жылуу мамиле, аяр мамиле кимге жасалат? Эми мунун ар бирин чечмелеп эле коеюн, жалпысынан санап кете берейин. Кайдыгер мамиле, орой мамиле, комплекстүү мамиле бул ден соолукка болгон мамиле экен да. Ден соолукка биз кандай карайбыз? Биз ден соолукка караш үчүн комплекстүү мамиле деген бул здоровый образ жизни деп коет, сергек жашоо образы деп коет. Туура тамактануу, спорт менен машыгуу. Азыр бизде аябай көп ошо билимдер бар деп атпаймынбы? Ошо илимден алып атабыз. Сүт сайда жөө басуу деп атат. Канчалык жөө баскан сайын адамдын энергиясы ошончолук көп болот деп атат. Канчалык энергия көп болсо, акча ошончолук тартылат деп атат. Комплекстүү мамиле, ден соолукка болгон мамиле, бул урмат, сый менен мамиле. Анан этият мамиле, аң сезимдүү мамиле, сылык мамиле, анан олуттуу мамиле. Ушундай мамиленин абдан көп түрлөрү бар экен. Анан эми Дейл Карнеги деген адамдан ошол адамдар менен жакшы мамиледе болуунун 6 сыры деген бар. Ошол 6 сыры кайсы сыр экенин мен сиздерге айтып берейин. 6 эреже, Дейл Карнегиден 6 эреже деген бар. Башкалар менен чын жүрөктөн алек болуңуз дейт. Алар үчүн кабатыр болуңуз, алардын ийгилигине кубаныңыз дейт, эң биринчиси. Экинчиси, күлүп жүрүңүз, анан позитивдүү маанайда болуңуз дейт. Канчалык сиздер позитивдүү маанайда болсоңуздар, канчалык башкаларга позитивдүү маанай тартып алсаңыздар, ошол позитивдүү маанай кайра эле сиздерге кайтып келет деп атат. Үчүнчүсү, эсиңиздерде болсун дейт, ар бир адамдын өзүнүн аты бар. Бир эскертүү бере кетейинби, кечиресиздер. Негизи бул жакта жакшы илимдер берилип атат, ошондуктан монтип бекинип отуруп алганыңыздар туура эмес. Анткени могул жерде биздин жан дүйнөбүз бар. Ушул мен берип аткан билимдер сиздердин жан дүйнөңүздөргө сиңиш керек да. Канчалык монтип бекинип отуруп алган сайын ал жан дүйнөңүздөргө кирбейт, ал бекер эле текте бул жерде отурганыңыздар текке эле кетип калат. Ошон үчүн ачык отуруңуздар, ачык. Качан жакшы нерсе болуп атканда, жакшы нерсе айтылып атканда ачык болуш керек, көкүрөгүңөр ачык туруш керек. Качан ушак сүйлөп атканда, бир жаман нерсени кулагыңыздар угуп атканда, ошондон бекинип алсаңыздар болот да. Ошондуктан ачынып отуруңуздар, Анан мен ошо ар кимдин өзүнүн аты жагат да. Мисалы үчүн мен эми баарыңыздарды тааныбайм, бирок бирөөгө кайрылып атканда, балки мына сетевой бизнес иштеп атканда деле кайрылып атасызбы, же жөн эле мындай турмушта деле кайрылып атасызбы. Мисалы үчүн Замир кандайсың сен, же болбосо Элжан кандайсың, жакшы жүрөсүң, Махабат кандайсың, Фатима Жумана жакшысызбы, саламатсызбы? Мына ошону ар бир атын айтып, эгерде отчествосын билсеңиздер, андан бетер жакшы. Кээ бирөө жактырат отчествосын айткан, кээ бирөө жактырбайт. Жөн эле айтчы, эже дечи, апа дечи депчи. Анан ошентип ар бирине кайрылып атканыңыздарда өзүнүн атын айтып туруп кайрылсаңыздар, мына ошондо мамиле, камыр жумур мамиле болот экен да, жакындык мамиле болот экен. Ошондуктан ар бир кишиге кайрылып атканда, эгерде атын билсеңиздер, атын айтыңыздар, билбесеңиздер атын сурап алып туруп анан кайрылсаңыздар болот. Төртүнчүсү, жакшы угуучу болуңуз дейт. Жакшы угуучу. Мисалы үчүн адамдар менен биз адам менен адам мамиле кылабыз да. Мына жөнөкөй эле мен сетевой бизнести айтпай эле коеюн, турмуштагы эле окуяларды айтканда, бирөө менен тааныштык, келип сүйлөшүп, маектешип, балким чай үстүндө, же жөн эле таанышып эле остановкадан сүйлөшүп калдыкпы, же парктан таанышып калдыкпы. Аны менен сүйлөшүп отурганда, аны жакшы угуучу болуңуз дейт. Эмпатия деп коет да, мындай сапатта. Жакшы угуучу болгондо анын оюн, анын пикири менен макул болуп, мисалы үчүн ал талаш, ой жок андай эмес, мондай деп эч качан талашпашыбыз керек. Жакшы мамиле түзүш үчүн анын ичине кирип, ал эмнеге кызыгып атат, мына ошол ал эмне тема жагып атат, мына ошого жараша анын өз жөндө айтканын угуңуз дейт. Анан бешинчиси, ошо маектешиңизди кызыктырган темада сүйлөшүңүз дейт. Мамилени жакшы түзүш үчүн аны кызыктырган тема. Мисалы үчүн ал саясатка кызыгып атса, каякта биз маданият жөнүндө сүйлөшүп атабыз. Же болбосо маданият, спорт жөнүндө сүйлөшүп атса, биз каякта саясатты айтып атабыз да. Ошон үчүн ал маектешиңиздин бир кызыккан темасын табыңыз да, анан ошол боюнча сүйлөшүңүз дейт. Мына арабызда соодагерлер да бар. Ошо соодагерлер деле мына клиентиңиз келгенде анын кызыкчылыгын карап, эң биринчи кызыкчылыгын, башка адамдын маектешиңиздин кызыкчылыгын биринчи орунга коюп туруп анан сүйлөшүңүз деп атат. Алтынчысы, маектешкен адамды мактап туруңуз дейт. Бизде сетевой бизнесте айтат, мактагын дейт, бирок ашыра мактабагын дейт. Анын жакшы бир сапатын көрүп калдыңызбы? Мына ошону айтыңыз дейт.
ошентип мактаган сайын сиздин маектешиңиз сизге экөөңүздөрдүн ортосунда жакшы мамиле түзүлөт дейт. Мына бул кыскача ушул айтканым ушундай да. Анан эми радиология боюнча азыр мамиле жөнүндө айттымбы. Анан адамдардын эрк күчүнө жараша ушул нерсе, 3 нерсе дейт. Мен жана жогоруда айтпадымбы? Сизге терс мамиле кылган адамдардын жаман терс жагын унутканга аракет кыл, экинчиси кечиргенге аракет кыл, үчүнчүсү анын жакшы жагын эстегенге аракет кыл деп атпайсызбы? Мына ушул 3 нерсени адамдардын эрк күчүнө жараша ушул 3 нерсе бат-баттан аткарылган сайын адамдардын ортосунда терс мамиле өзүнөн өзү эле жоюлуп кетет деп атат. Мамиле менен адам агарат дагы, мамиле менен адам карарат дейт. Жашоонун негизин түзүп аткан мамиле дайым нурдуу болсун, ошондо адамдардын көңүлү жайдары, жашоосу жарык болот дейт. Адам баласы турмушта, мектептен, окуулардан алган сабактарын талдабайт дейт. Канчалык ушул жан дүйнөсүнө ызгаар алып келип көзүнөн жаш агызып турса дагы баары Кудайдан деп отура берет дейт. Ошо Кудайдан келген, ошо башыбызга жазылган, ошо маңдайыма жазылган нерсе турбайбы деп ошол турмуштан алган сабактарын ал аңдабайт дейт. Ошол талдабайт дейт. Бул эмнеден болуп атат депчи. Ошол үчүн биз жашоону талдаганды үйрөнүшүбүз керек. Мисалы үчүн бизге бир ситуация же бир ахвалга, мындай оор ахвалбы, сыноо ахвалбы, мына ушундай ахвалга түшкөндө ошондо өзүбүзгө бир суроо бере беришибиз керек деп атат да. Бул ахвал менен бул адам же болбосо Кудай мага эмнени берип атат, мага кандай сабак берем деп атат. Мен эмне үчүн ушундай ахвалга, эмне үчүн ушундай ситуацияга түшүп калдым? Мен бул ахвалга түшүшүмө канчалык деңгээлде өзүмдүн да кошумчам керек эле деген суроолорду биз өзүбүзгө беришибиз керек. Мына ушул сетевой бизнестин аркасында мен ушундай суроо бергенге үйрөндүм. Анткени мурда буга чейин мен лично наалып эле эмне үчүн ушундай турмушумда, эмне үчүн ушундай окуялар туш болуп атат, эмне үчүн Кудай ушундай сыноо берет, о Кудайым, сынооңду да токтотчу, кыйнооңду да токтотчу, эмнеге эле мага бере берет деп эле мен наалый берчүмүн. Бул нерсе туура эмес экен да. Анткени ар бир сыноонун аркасында жакшынакай фантикке оролгон бир ийгилик жатат дейт. Ошол сыноо, ошол окуя, ошол ахвалдын аркасында ошол Кудай сени бир нерсеге түртүп атат дейт. Ошол нерседен сабак ал деп жакшы жакка түртүп атат дейт. Ошондуктан мына ушундай туура суроо бергенге үйрөнөбүз. Канчалык адам Кудайга туура суроо берсе, ошого сөзсүз түрдө жооп алат экен да. Кудай айтат экен: сен деген пендем, сен мага суроо бер, туура суроо бер, мен сага сөзсүз жообун берем дейт да. Ошондуктан Кудайга туура суроо бергенди үйрөнөбүз. Анан суроо бергенде ага жооп кантип алам деген балким деген суроо болушу мүмкүн. Сиздер ошо туура суроо бергенде балким бир окуя аркылуу, балким бир сөз аркылуу, балким бир ушундай окуулар аркылуу сиздерге жооп табылат экен. Мына балким сиздер мен жана айттым, эмне үчүн тандалмалуу адамсыздар? Балким ошол бир турмушта издеп жүргөн, ошо жооп таппай жүргөн сурооңуздар болсо, балким бүгүнкү сабактан суроо аласыздар. Ошон үчүн сиздер тандалмалуу адамсыздар деген ошол болчу да. Анан эми бул ошол себептен адам өзүнүн жашоосун талдаганды үйрөнүшү керек дейт да. Бирок ушул мен ушундай окуя болгонуна мен күнөөлүүмүн, эмне үчүн мен себепкер болдум деп өзүңөрдү эч качан күнөөлөбөгүлө деп атат. Бул самосуд, самоедство деген эң жаман нерсе да. Ошондуктан өзүңөрдү күнөөлөбөй туруп, бул окуяга менин канчалык деңгээлде катышым бар, эмне үчүн ушул окуяны мага көрсөтүп атат, бул окуянын артында эмне турат, Кудайым мага ошону көрсөтө көрчү, ошону мага белги бере көрчү деп ошентип суранышыбыз керек. Анан кыргыздар негизи эле түшкө, анан аянга аябай маани берген эле, билесиздер, сиздерде деле ушундай бар болуш керек. Мен түшүмдө ушундай аян берип, мен баягыда ушундай түш көргөм деп, же болбосо мен ушу баягыда эле ушуну сездим эле, туйдум эле, көрсө ушундай болорун сезген турбаймынбы дегендер болот, жакшы окуян дагы, жаман окуян дагы. Ошондуктан эми түш көргөндө ошол түштү эстеп калгыла, кармап калгыла дейт. Мен мисалы үчүн түш көрөм, бирок унутуп калам да, ошол жерим бар. Бирок баардык түштүн баарын полный эстеп калбасак дагы бир элементин балким эсиңизде да калат дейт да. Балким бирөө китеп сиздерге белек кылып берип атат дейт. Ошол китепти эстеп калышыңар, китеп берип атты эле. Бул китеп эмнеге китеп берди экен деп өзүңүздөр талдап ойлоп көрсөңүздөр, балким ошо белгинин артында мындай нерсе турат дейт. Ошол кандайдыр бир нерсени чукуп аткан учуру болот экен да. Мына ошондон жыйынтык чыгар деген белги болот экен. Анан ошон үчүн ошо белгилерди талдай билишибиз керек, түшүбүздү кармай билишибиз керек.
Эми бизде уктуңуздар беле уккан жок белеңиздер, аң сезим жана көмүскө аң сезим болот да, түпкү аң сезим, сознание жана подсознание деген бар да. Ошол мен азыр бүгүнкү токтоло турчу ушу радиология темасы түпкү аң сезимге орноп калган ойлор жөнүндөгү, мен ошону ачып берем да азырчы. Анан бизде мындай бар экен да, нет связи с родом, нет связи с Богом дейт. Силер ата тектериңер менен байланышыңар жок болсо дейт, силердин Кудай менен дагы байланышыңар жок дейт. Мына ушул тема мага аябай жакты дагы, ушул жүрөгүмдү бир титиретип өттү. Ошон үчүн мен сиздерге ушул теманы ачып берейин деп ушу бүгүн алып келип атканым ушул. Бул теманы мен атайылап окуган жокмун, бирок жөн эле ушул мен бассам турсам дагы ушул WhatsApp'ты эмделе интернетте коюп коюп, YouTube'дан болобу, Instagram'дан болобу, Google'дан болобу, бир маалыматтарды коюп коюп, аудио книгаларды болобу угуп коюп эле жүрө берем да. Анан ошондо эле бир ушул мен бул жагыма келип калды, жанагындай анан аян катар кабыл алынбатпайм. Демек ушуну мен балким аны эфирдеби, ал өтүлгөн сабакты балким уккандар бар, укпагандар да бар да. Анан эми көпчүлүгүңүздөр укпаган чыгарсыздар. Бүгүн сиздер үчүн жаңылык болот деп ойлойм. Мен үчүн анткени аябай жаңылык болгон да. Аябай ушундай жүрөгүмдү бир титиреткен бир сабак болду да, ошон үчүн мен сиздерге алып келип отурам. Анан ата тек менен байланышың жок болсо, мына Кудай менен байланышың жок деп айтпадым да. Биздин ата тек мына ошо Кудай менен байланыштырып турат экен. Биз дагы мурда маани берчү эмеспиз, бирок кыргыздардын философиясы ошончолук күчтүү. Анткени кыргыздар эбак эле жет атаңды бил деген, жет атаңды бил, укум тукум тетиги, кимдин сен урпагы экенсиң бил деп мурда эле айтылган да. Ошон үчүн азыр ушул жети атаны, ошо ата текти билүү, үйрөнүү, ошол биздин ата тегибиз ким болгон, эмне кылган, эмне иш кылган, ошолордун баарын изилдеп билгиле деп атат. Ошондо гана биз өнүгөт экенбиз, биз ошондо гана өсөт экенбиз. Анан мындай сөз бар, ата текти же арбакты ыраазы кылмайынча болбойт деп, бизде кыргызда сонун макал бар. Өлгөндөр баркталмайын, жок, өлгөндөр даңкталмайын, тирилөр баркталбайт деген сөз бар. Билесиздер да, ошол көрдүңүздөрбү? Ошон үчүн арбакты эстей жүрүш керек экен, ата текти эстей жүрүш керек экен. Ошолорго биз жети ата, жети эне, жети тайэне, жети тайата, жети кайнене, жети кайната деп 70 атага чейин Куран окутуп жүрүшүбүз керек экен, батасын ала жүрүшүбүз керек экен. Анан кээде балким бизде таарыныштар бар. Эми мен мындай, бул кичине обширныйраак тема болуп кетип атат, кээде бизде мындай таарыныштар бар да. Эми мындай ата текке байланыштар кеткени мындай болуп атат да. Балким баласын ата энеси таштап кеткендер бар. Балким эми ата энеси бар туруп, балдар үйүндө чоңойгондор бар. Балким атасы каза болуп калып, тайларында чоңойгондор бар. Мына ошондой балдар өзүнүн атасын же энесин тааныбайт экен. Мындайча айтканда, кабыл албайт экен. Мени эмне үчүн ушул ата энем таштап кетти эле? Эмне үчүн мени мурун издеп койгон жок эле? Эмне үчүн ушул мени баккан эмес эле деп ошондой бир таарыныч калат экен да. Ошондой баланын турмушунда өтө кыйынчылыктар болот экен. Жашоосунда өтө сыноолор көп болот экен. Ошондуктан эгерде ошондой болсо, эми араңызда барбы деп сурабай эле коеюн. Балким ошондой адамдарды, балким ошондой балдарды таанысаңыздар, ошолорго айтышыңыздар керек экен да. Анткени ушул балким бардыр араңыздарда. Ошол нерсе мен өзүм башымда да бар да. Анан ал жөнүндө кеңири айтпай эле коюп, бирок башымда бар. Анан ошол биз ата текке ыраазы болушубуз керек экен. Ошо атабызга, энебизге ыраазы болушубуз керек экен. Мени ошол сиз бар үчүн, силер бар үчүн мен ушул жерде, ушул мен дүйнөгө жаралдым. Мен ошого ыраазымын. Ошол ата тектерим бар үчүн мен ушул дүйнөгө жаралып калдым. Мен ошол ата тектериме ыраазымын деп ошол ыраазычылык билдиришибиз керек экен. Биз ошол ата тектерибизди кабыл алышыбыз керек. Кабыл алуу деген сөз аябай жакшы сөз да. Ошол кандай болсо дагы, мейли таштап кеттиби, мейли карабай койдубу, ал баары бир биздин ата энебиз, ата тегибиз. Ошон үчүн кабыл ала билишибиз керек. Ошон үчүн таарыныч эч качан жакшы жакка алып барбайт. Таарыныч эч качан бизге жакшы нерсе алып келбейт. Ал бир гана турмушубузда, жашообузда, өмүрүбүздө тоскоолдукту гана, кыйынчылыкты гана, сыноону гана алып келип турат экен. Эми
мен жогоруда айткан мына көмүскө көйгөйдү чечиш үчүн баардык бир тууган урук тууган болобу, мына ушул урук тууган бир туугандардын арасында мамилени чечишибиз керек экен. Көмүскөдөгү көйгөйдү чечиш үчүн бир туугандардын мамилесин чечиш керек. Дагы бир жолу кайталап айтам. Аны кандай кылып чечишибиз керек? Мисал үчүн, араңыздарда намаз окугандар бар. Балким намаз окугандар балким каршы болушу мүмкүн да бугачы. Ой, арбакты эстеш керек. Бирок арбак менен сүйлөшкөн болобу, арбакты козгогон болобу, ал туура эмес деши мүмкүн. Ооба. Бирок ошол арбактар колдоп жүрөт дегенге дагы биз ишенишибиз керек экен да. Ошо ата тектин арбактары болуп атат да, Анан ушул сабак өткөн тренер мынтип айтып атат да. Ушундай жашоосунда аябай кыйынчылыктар болуптур, ажырашуулар болуптур, сыноолор болуптур. Анан эмне эле ушундай эле боло берет, эмнеге ушундай жашоодо сыноолор боло берет, эмнеге ушундай окуялар кайра эле кайталана берет дегенде ошондо аян түшкөн экен да. Ошо ата тегиңен кечирим сура, Куран окуткула депчи. Ата тек болгондо мен жогоруда айттым, бир туугандар деп, бир туугандар арасында мисалы үчүн мамиле бар, ынтымак жок болуп калышы мүмкүн. Мамиле ынтымак бар, мамиле жок, биримдик жок болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан Куран окутканда үй бүлөдө баардыгыңыздарга эле ошол тиешелүү, баарыбызга тиешелүү, баарыбыздын башыбызда бар. Куран окутканда эми көп семья болсо, эркек баласы биринчи окутуш керек экен. Кыздарга караганда эркек баласы. Эгерде эркек бала баштабаса, анда бир туугандар, көп бир туугандар болсо, аны эч кыйнабагыла дейт. Аларды заставить этпегиле дейт. Алардын жүрөгү даяр эмес, алар ал нерсеге даяр эмес. Ошо макул болгон ошо бир туугандарыңарга айтып, мисалы үчүн бирөө коюн чыгарса, жок дегенде ошо кошумчасын кошуш керек экен да. Ошондо баардык бир туугандардын ата тектери болуп атпайбы, ата тек бир болуп атпайбы. Ошондо Куран окуткула дейт. Ошондо жанакы биз түлөө кылабыз го, кан чыгарып, түлөө кылып, жана жамгыр жаабаганда жаан тилеп, ошондой түлөө кылабыз. Анан ошол сыяктуу чын дилден суранып, о жаратканым депчи, о ата тектерим, балким силер билбей бир сөздөн жаңылгансыздар, балким бир ишти туура эмес кылгансыздар, балким билбей ушул бир каргышка кабылгансыздар, ошо же каргыш сөздү өзүңөр айткансыздар. Ошол сиздер үчүн биз урпактарыбыз да, биз урпактары кечирим сурайбыз. Ошо ата тектерибиз үчүн кечирим сурайбыз, ошолордун күнөөсү үчүн, ошо кылган кыймыл үчүн, ойлогон ой үчүн, кылган сөз үчүн кечирим сурайбыз деп кечирим сурашыбыз керек экен. Бизде кыргызда аманатка кыянат кылба деген сөз бар, билесиздер, Биз ага маани деле бербейбиз. Айтабыз, кээде бирөөнө салам айтып кой десе, ал деген аманат сөз. Бирөө салам айтып кой дедиби, аны сөзсүз саламын аткарышыбыз керек, аманатын аткарышыбыз керек, саламын жеткиришибиз керек экен. Ошол сөз эле, бир эле сөз, балким тигиге сен баланчага бир сөз айтып койчу, же баланчага бир сөздү, саламды айтып койчу дейбиз да. Ошол саламды айтпай койдукпу, ошол сөздү жеткизбей койдукпу, ошол сөздүн кунун, ошол сөздүн акысын төлөп калат экенбиз. Эгерде айтпай койсок, мага ушулай таң калыштуу болду да. Кээде мындай карыздан кутулбай эле, карыздан карызга батып эле, улам кредит алып эле, улам тигиндей мындай карыз боло берет го. Мисалы үчүн бир кредит алдың, аны жаптың, кайра алдың, мына ошондой улана бергенде көрсө дете ата тектен келаткан бир сөз үчүн төлөнгөн карыз экен да. Ошон үчүн мына ушундай ата тектен бата алып, ошо ата тек үчүн кечирим сураганда, анан ушул ушундай жакшы окуялар боло баштады дейт да. Ошол тренер айтып атат да, баардыгы мына жол ачылып, мурда болбой жаткан нерсе, кыйналган нерсенин баары өтүп, азыр баары сонун болду деп атат да. Ошон үчүн мен ойлоп калдым, менин дагы ушу көп ушундай бата алчу жерлерим көп экен. Ошон үчүн сиздердин бүгүнкү батаңыздар мага керек да. Ошо аягынан ошо бата берип койсоңуздар, ошол ишке, ошол оюң ишке ашсын, ошентип ата тектерим үчүн бата ал деп бата берип коюңуздарчы. Мага кылган, берген ыраазычылыгыңар ошол болсун да. Анан
Ошол каргыш да болуп калышы мүмкүн экен да, ошон үчүн каргыш үчүн да кечирим сурашыбыз керек экен. Эми эгер мына ата тектер өзүбүздүн ата тектерибиз үчүн, кайын журттун ата тектери үчүн ошондой эле адамдын 3 журту бар, ата журту, кайын журту, тай журту бар. Мына ушу тай журту үчүн дагы баары биздин тай энебиз тараптан, тайлар жактан да ошондой сыноолор болуп аткан болсо, анда тай журтубузга дагы ошондой иштерди сөзсүз түрдө жасашыбыз керек. Анан ошондо бир туугандардын арасында мамиле мындай камырдай жуурулушкан мамиле болот экен. Ошондо бир туугандардын арасында мындай биримдик болот экен, ынтымак болот экен. Биримдик бар жерде ынтымак бар, билесиздер. Үй бүлө бар, биримдиги жок, бирок ынтымагы бар. Мен жана айттым, ынтымагы бар, бирок биримдиги жок дедим. Ошонун баары ата текке ошондой ыраазычылык билдиргенде, батталганда анан баары чечилет экен. Ошол биздин ата тектерибиз ичке жол менен бизге нур берип турат экен. Батасын берип турат экен. Ошол аркылуу биз жанакындай жакшы нукка бурулуп, жакшы нук менен кете берет экенбиз. Ошол нур үзүлгүчөктү, ошол нук үзүлгүчөктү, бузулгучакты биз ата тектен бата алышыбыз керек дейт. Ошондо гана ата тек бизге ыраазычылыгын билдирип, ата тек бизге тирек болуп турат дейт. Ошол токомдо төрөлгөндүгү үчүн бизди дайыма колдоп, коргоп келет экен. Анан мамиле деген бул эмне өзү? Мамиле дегенди биз дайыма турмушубузда колдонуп келебиз. Биз күндө колдонобуз. Ой, бизде ошондой мамиле бар. Бизде камыр жумур мамиле бар. Бизде ошондой бумалашып жүрөбүз дей берет экенбиз да. Бирок мамиле деген эмне? Кудай дейбизби, Алла Таала дейбизби, жараткан дейбизби, баары эле мааниси бир, кимге кандай ыңгайлуу болот ошентип айта беребиз, о жаратканым дейбиз, о Теңир дейбиз, о Кудайым, о Аллахым дейбиз. Кудай бизди жаратканда эң биринчи жүрөгүбүзгө сүйүү салган. Эң биринчи адамга сүйүү салыптыр да, жүрөгкөчү. Андан кийин сезимди салат экен, анан туюмду салат экен. Сүйүү, сезим бул түшүнүктүү. Туюм деген эмне? Биздин могу көкүрөгүбүздө, сол жакта, жүрөк жакта биздин эмнебиз бар? Жүрөк. Дагы эмнебиз бар? Ким айтат? Дагы эмнебиз бар? Душа дейбиз. Душа, жан дүйнө, кыргызчасы жан дүйнө дейт. Кээде мындай. Ошол жерден бир кошумча кыстыра кетейинчи. Мен бул Smart Tech компаниясына келгенге чейин вроде баары эле бар. Бирок бир эле нерсе жетишчү эмес да, бир нерсе жетишчү эмес. Мына мага Элжан калпай турбайт, Элжан отурат. Фарида эже дейчү да, сизде баары бар го. Балдарыңыз бар, жаныңызда, бир туугандарыңыз бар, энекеңиз бар, билимиңиз бар, сулуулугуңуз бар. Эмне жетпейт сизге депчи? Көрсө мен жан дүйнөм жабды экен да. Жан дүйнөм ошол кезде жабыркаптыр да. Жан дүйнөмө мага бир нерсе жетишпептир да, Элжан. Ошону айтчу эмес белең, көрсө ошонун жообун азыр таптым да. Анан ошондо жан дүйнө жабыркайт дейт да. Демек биз айтабыз, могу жан дүйнөм ооруп атат депчи. Айтылат. Органдар ооруса, башыбыз ооруса, колубуз ооруса дары ичебиз. Башыбыз ооруса цистрамон ичебиз, колу бутубуз ооруса мас үйкөбүз же бир обезболивающий дары ичебиз. А жан дүйнөгө дары барбы? Биз кофе чай ичебиз. Сатылабы? Ооба, биз сөзсүз түрдө кофе чай ичебиз. Мен эми жалпы жөнүн айтып атам да. Туура аз кофе чай ичип аз жыргап атпайсыз, дары баарын, уколдун баарын унутуп, Кудайга шүгүр ошогочу. А жан дүйнөгө дары барбы? Кимдин жан дүйнөсү ооруп турат азыр ушул учурда? Же ушуга чейин кимдин жан дүйнөсү ооруган барбы ушундай араңыздарда барбы? Бар, баарыбызда эле бар. Жан дүйнө ооруган, ошого биз дары тапкан эмеспиз, Жан дүйнөнү ооруган жаман экен да. Ал эч жерде сатылбайт экен анын дарысычы. Мына ошол жан дүйнөнү толтурушубуз керек экен. Биз мисалы үчүн курсагыбызды толтурабыз, маалыматтарды алабыз, сабактар азыр момундай информационный век, азыр тим эле түрлүү жактан биз билимдерди алып атабыз. Бирок жан дүйнөгө билим алышыбыз керек да. Качан жан дүйнө тойгондо ошондо адам ошо тоет экен да. Анан мына ушул жерде жан дүйнөнүн түпкүрүндө туюм бар экен. Анан мурда ойлочу мында интуиция депчи. Интуициялык такыр барышка экен. Андан тереңирээк бул туюм экен да, туюм. Мисалы үчүн бир жакка барган атабыз да. Эң жөнөкөй эле мисал келтирейин. Биз бир жакка барган атсак,
биздин туюмубуз айтат экен да, ай бүгүн ал жака барбай эле койчу депчи. Эки адам, эки подружка, допустим, сүйлөшүп атабыз, анан ай мен ушул жака бутум тартпай атат, барбай эле коеюн деп атам дейбиз да. Анан кайра эле аркы ичибизден сүйлөшүп, ошол эле диалогту кайра өзүбүз эле аягына чейин чыгарып коет экенбиз да. Ай ал биздин бир тууган да. Баары бир аяка эми акча кошуп атам дейм, мейличен барып келейин деп барат экенбиз. Бирок ошо барганда бир балким туура эмес окуяга кабыл алабызбы? Ошондой болуп калышы мүмкүн экен да. Ошон үчүн эң биринчи келген ой, ошо туюмдан келген ой, бул жактан Кудайдан келген ой болот экен. Ошол ой туура экен. Ошону туура деп кабыл алышыбыз керек экен. А экинчи, үчүнчү андан кийинки келген ойлор ал шайтандан келген ой дейт. Ошо азгырып андан ары эле ай ушундай барайынчы анан деп туруп анан өзүбүз андан ары улап кетет экенбиз. Ошон үчүн туюмуңду тыңша деп атат да. Жан дүйнөңдү тыңша деп. Мисалы үчүн деген биз аябай бирөөгө совет берген жакшы көрөбүз экен. Мисалы үчүн бир кыз менен жигит сүйлөшүп атса, анан сенден мындай эме сурайт да, кеңеш сурайт да. Ай ушундай экен, тигиндей экен, анан ушуну сынап бериңизчи же кандай экен десе, жан дүйнөңдү тыңша, жүрөгүңдү тыңша деп мен көп айтам да, сиздер деле айтсаңыздар керек. Мояктан тыңшаш керек экен да. Бияка биринчи суроо бериш керек. Анан бияктан ой кайра келет, ошону тыңшаш керек экен да. Анан ошол мамиле, ошол туюм, ошол сезим адамдын оюнда айланасында болот дейт. Эми бир чоң 3 мамилеге токтолоюн да. Мага ушул жаккан жери ушу фишка деп коебу. 3 мамилеге токтолоюн. Эң биринчи Кудай менен адамдын болгон мамилеси дейт. Экинчиси адам менен адамдын болгон мамилеси. Үчүнчүсү адамдын дүйнөгө болгон мамилеси. Эми Кудай менен мамиле дейт, бул тууралык дейт. А бул тууралык деген бул Кудайдын мыйзамы. Кудайдын мыйзамы кайсылар экен? Бир гана Кудайга сыйынуу. Биз Кудайга сыйынабыз, жаратылыш менен шайкештикти кармоо экинчиси. Андан кийин таразаны тең кармоо, анан алуу берүү мыйзамын туура колдонуу, анан акыйкатты таанып билүү. Эми ушуларды чечмелеп берейин. Тажаган жоксуздарбы? Кызыктуу эле болуп атабы? Уйкуңуздар келбей элеби? Жакшы элесиздерби? Улатабы, сиз аягындагыларга улатабы? Улатат, жаратылыш менен шайкештикти кармоо, таразаны тең кармоо. Азыр ар бирин чечмелеп берем. Алуу берүү мыйзамын туура колдонуу, анан акыйкатты таанып билүү. Акыйкатты таанып жашоо десеңиздер болот. Эми мен эң биринчи ошол тренерликке биринчи жолу чыгып атпайм, ошон үчүн кичине кагаз менен иштеп атам, Анан буюрса бара такша аласыздар, кагаз карабай иштегенгечи. Кудайды дейт, адам өзүнүн деңгээлине жараша, акылына жараша, туюмуна жараша, анан сезимине жараша тааныйт дейт. Адамдар бар, акыл жок, эси бар. Адамдар бар, эси бар, акыл жок. Айтып коебуз го, эсиң бар, акылың жок экен, акылың бар, эсиң жок экен деп коебуз. Деп коебуз го, мына ошого жараша адам Кудайды тааныйт экен. Анан эми бир мисал. Мисал үчүн айыл өкмөтү бар, анан аксакалдар соту бар, Айылдарда бар да ушундай аксакалдар соту бар, Илгери деле болгон, азыр деле бар дегендей. Анан бир үй бүлө ажырашып жатат. Биринчи кимге барат? Айыл өкмөтүнө барабы же аксакалдар сотуна барабы? Кимден акыл сурайт? Эмнеге? Эмнеге деп ойлойсуздар ошону? Туп-туура айтасыз. Атыңыз ким эле? Анварова, туура айтасыз. Анткени айыл өкмөтүндөгүлөргө караганда аксакалдар сотунун турмуштук тарбиясы, турмуштук сабагы көп. Ошон үчүн аксакалдар сотуна кайрылат да ошо чечип берүүнү алар сурашат. Ал айыл өкмөтүнүн деңгээли жогору. Эми акыл эси эме пас дебейм, бирок баары бир турмуштук сабагы аксакалдарда баары бир көбүрөөк чоңураак. Андан ары кетсек, туюм деген эмне? Жанагы туюмга токтоп алчы. Биз интуиция деп коебуз, бирок ал интуиция эмес экен көрсө, туюм деген кыргызча алганда бул которулбайт экен. Тонкий интеллект. Башкага ошо башкага которулбайт экен, негизи туюм деген сөзчү. Анан эми жаратылышта шайкештикти кармоо деп атпайбызбы? Жаратылыш менен болгон мамилени шайкештикти кармоо деп атабыз.
Кудайым бизге аябай мындай көп нерсени берип койгон экен. Биз ошого деле ыраазы болбойт экенбиз. Ошо Кудай берген бекер нерселердин баарын деле баалабайт экенбиз да. Мисалы үчүн жаратылышты алалы. Жаратылышта бизде огороддо өсөбү, мисалы үчүн малина, карагат, бүлдүркөн деген бар. Тоодо алма өрүк сөзсүз түрдө эми анын баарын санабай эле коеюн. Тоодо болсо долонок, чыны карагат, бөрү карагат, ит мурун, ышкын, согон, ташмяз ошонун баарын жейбиз да, табигаттан алып жада жанагы клеверди да жейбиз, чалканды да жейбиз, керек болсо ат кулакты да жейбиз, балдыркан деп ошонун баарын эле жеп келгенбиз да. Кудайдын берешегине карабайсыздарбы дейт. Ошол нерсенин баарын адам баласы витамин кылып ушун курсагы тойсунчу, ушун витамин кылып жесинчи деп жаратып коюптур да. Ошого биз ыраазычылык билдирдик беле бир жолу? Жок. Билдирбептирбиз да. Биз Кудайдан ала берет экенбиз, бирок ошого ыраазычылык билдирбейт экенбиз да. Алар бекер берилген эмне ошол, как будто Кудай бизге карыздан бешбетер ошону билбей эле жей берет экенбиз да. Ошон үчүн ошол ар бир нерсеге, ошол жеген нерсебизге, кылган, алган нерсебиздин баарына ошо ыраазычылык билдиргенди үйрөнөбүз. Андан кийин эми анан ошол эң дагы бекер берилген нерсе бизге эмне? Өмүр. Ошол өмүрдүн бизге берилгени биз үчүн чоң беле экен да. Ошого да ыраазы болушубуз керек экен. Андан кийинкиси таразанын ташын тең кармоо деп атабыз. Таразанын ташын тең кармоо. Таразаны тең кармоо же болбосо. Бул жашоо эмнеден турат? Актан жана карадан турат. Ак менен кара сөзсүз түрдө жанаша жүрөт. Эмне үчүн тушоо кескенде ак жип менен кара жипти айкалыштырып туруп, өрүп туруп анан байлайт. Эмне үчүн? Ушул баланын жашоосунда ак менен кара баары бир эле тең жүрөт. Бирок эми караны артка жүрсүн дейбиз. Бирок ошо жакында эле мен дагы кичине эле кыстырма айтып кетейин. Жакында эле уктум. Ушул биз жана тушоо кескенде баланын эми келечеги кең болсун, мындан аркы жол ачык болсун деп анан ошону кесет эмеспизби? Ошондо эң күлүгү, эң кыйыны ошо ата тектердин батасын алган киши гана ошо бала, эми кичинекей балдар кестирет эмеспи? Ошол бала гана биринчи келип кесет экен да. Бирок кеспеш керек экен ошонучу. Кес деген сөз болбойт экен да. Ал баардык нерсени негизи кес деген сөз жаман да, негизи. Ана ошону кес деген сөз болбойт экен да, кеспеш керек экен. Аны чечиш керек экен. Жана түйүндү чечиш керек экен да. Бул эми мен дагы бир психологдун сабагына случайно барып калдым 2 күн мурун. Живой эле. Ошол жерден ушул сөздү угуп атпайм. Чечиш керек экен да. Ошондо тушоосу чечилет экен да, ошондо жол ачык болот экен. Биз кесип салат экенбиз. Кес деген сөз, кес. Кескенде эмне болот? Кесет, талкаланат, кыйрайт деген сөз. Кеспеш керек экен да, көрсөтчү. Чечиш керек экен. Ушуну билишибиз керек экен. Биз билип билбей эле жана каада салттар улам өзгөрүлүп кетип эле. Азыр ушундай билим, илимдер аябай көбөйүп атат. Мына ошол жерден илим алып келдим да, ошону кесиш керек дегендичи. Анан ак менен кара бирдей жүрөт деп атабыз, Жашоодо бизде жаңылануу ошо ак карасыз болбойт. Кара жок, биз актын баркын түшүнбөйбүз. Ошондо, ошондой болот турбайбы деп анан ошондо түшүнүп атпайбызбы? Ак менен караны ошондо таразалап беребиз да. Анан алуу, берүү деген эмне? Алганыбыз көп, бергенибиз аз. Билебиз, Менде деле бар ошол нерсе. Баарыбызда деле бар. Эми үйрөнүп келатабыз. Канчалык көп берген сайын ошол нерсе кайра кайтып келет деп атабыз. Мен материалдык жактан да бере албасам дагы, мен ушундай билимдерди аябай көп алып турмун. Бекер билимдерди алдым, акча төлөп да билимдерди алдым. Эми ошо алгандын бергени бар деген да сөз бар эмеспи? Эми ошол алган билимдерди сиздер менен бөлүшөйүн деп атпаймынбы? Жок дегенде ошол билимдерим менен сиздер менен берейин, ошо алган билимдерди сиздерге берейин деп атам да. Ушул билимдер аркылуу сиздердин бир оюңар, мамилеңер, жашооңор өзгөрсө, мен ошол алган билимим акталат деп эсептейм да. Анан Кудай айтат: мен силерге, мен жана айтпадымбы, адам баласын жаратканда Кудай эң биринчи сүйүү берген деп. Кудай айтат: мен силерге сүйүү бергем дейт. Макулмага сүйүү бербей эле койгула дейт. Бирок адамдар бири-бириңерге ошол сүйүүнү бергиле дейт. Ошо сүйүүнү бергенде эмне болот? Мамиле болот.
мамиле кура алат, мамиле эмне болот, бекемделет. Мага берген ошол сүйүүнүн ордуна бергениңер дейт, шүгүрчүлүк дейт, ыраазычылык дейт. Биз канчалык Кудайга ыраазычылык анан сүйүү берсек, канчалык Кудайга биз бардык нерсебизге болгонубузда бар нерсебизге биз сүйүүнү ыраазычылык билдирсек, ошондо Кудай бизге ыраазы болот экен. Ошондо дагы улам бере берет экен да. Анан адамдарга бергиле, жакындарыңа бергиле дейт. Мына ошондо алуу берүү экен да. Анан биз адамдарга жакшы көңүлдүү сүйүү бергенди эмне кылабыз? Үйрөнөбүз. Ошондо биз алуу берүү мыйзамын туура аткарган болобуз. Эми акыйкатты таануу дейт. Акыйкатты таануу. Бул дейт, Кудай дайыма бизге акыйкатты көрсөтүп турат. Бирөөгө жамандык кылдыңбы? Ал кайра эле өзүңө кайтып келет. Өзүңө болбосо, бир туугандарыңа кайтып келет. Бир туугандарыңа болбосо, балдарыңа кайтып келет, же болбосо урпактарыңа, тукумуңа, небере чөбөрөңө кайтып келет дейт. Бул закон. Бул акыйкаттык экен. Акыйкаттын дагы бири дейт. Эгерде аялы күйөөсүнө жаман мамиле кылса, анын баласынын аялы, келини начар чыгат дейт. Кызынын күйөөсү күйөө баласы начар чыгат дейт. Же тескерисинче, энеси күйөөсүнө туура эмес мамиле кылса, ошол эле же күйөө баласы начар чыгат, же келини сөзсүз түрдө начар чыгат дейт. Бул акыйкат дейт. Бул закон. Ошон үчүн акыйкатты тааный билишибиз керек дейт. Эми биздин Кудайга болгон мамилебиз. Биз Кудай биздин мамилебизге муктажбы? Муктажбы биздин мамилебизге Кудай? Муктаж эмес. Биз Кудайдын мамилесине муктажбыз. Биз Кудайдан суранабыз. О, Кудайым, тигини бер, муну бер, тигинтип кой, мунтип кой, биз жөн эле монтип баарын беребиз. А Кудай биздин мамилебизге муктаж эмес. Күндө сурап атабыз, күндө Кудайдан суранабыз. Анан ошондо Кудай айтат: "Мен силердин мамилеңерге муктаж эмесмин" дейт. "Мен силердин сыйлооңорго муктажмын" дейт. Эми Кудайды кантип сыйлайт экенбиз? Ошо Кудайды мени дейт, тааный билгениңерге муктажмын дейт. Биз жанагынтип качан балким саждага баш ийебизби же саждага баш ийбей туруп эле жөн эле отуруп суранабызбы? Кудайды тааныганыбыз, сыйлаганыбыз ошол экен. О, кудуреттүү, күчтүү Кудайым, мага минтип кой, тигинтип кой, же болбосо ыраазычылык билдирип, муну бергениңе, тигини бергениңе ыраазымын дегенибиз биз Кудайды тааныганыбыз экен, Кудайды сыйлаганыбыз ошол экен. Анан Кудайды биз тааныйбыз, сыйлайбыз деп коелу, баары деле өзүбүзгө сурана берет экенбиз, Кудай берешен экен, ошон үчүнчү сурансаң берем дейт, ыраазычылык кылсаң өтөр, андан ары дагы көп берем дейт. Анан мен сага ыраазымын, Кудай мен сага ыраазымын, ошо бергениңе шүгүр деп туруп, анан шүгүрчүлүк менен ыраазычылыкты көбүрөөк айтабыз. Эми адамдардын мында 3 түрү бар экен. Нааразычылыкта жүргөн адам, шүгүрчүлүктө жүргөн адам, анан ыраазычылыкта жүргөн адам дейт. 3 түрлүү адам бар экен. Мисалы, көчөдөн бир адам 100 сом таап алды. Нааразычылыкта жүргөн адам. Ушул элеби? Кудай, мындан деле көбүрөөк берип койсоң болбойбу? 500 сомду таптырып койбойсуңбу дейт экен. Нааразычылыкта жүрсө. Шүгүрчүлүктө жүргөн адам, Кудай, ушуга да шүгүр, бирок 500 сом болсо андан жакшы болмок эле дейт экен да. Ыраазычылыкта жүргөн адам, о, Кудайым, ой, ушуга да шүгүр, 100 сом, ой, Кудайыма шүгүр дейт экен. Кудайым, бербесең да ошого да шүгүр дейт экен. Пайгамбар барына ыраазы, жогуна кайыл деген, Пайгамбар ошончалык касиетке жеткенде касиеттүү дагы. Ошон үчүн биз мынтип суранабыз да, көбүнчөсү, ошо берген нерсеңе 1000 мерте шүгүр, бере элек болсоң, ошо менде эмне жок экенин баарын өзүң билесиң, туясың, ошо бере элек нерсеңе да шүгүр депчи. Ошон үчүн биз дайыма кандай абалда болушубуз керек?
ыраазычылык абалдашыбыз керек. Ооба, ыраазычылык абалдашыбыз керек экен. Көңүлүбүз топуктуу болот экен, ошондо өмүрдүн бар экенине ыраазымын деп, биз өмүрдүн бар экенине дагы ыраазы болушубуз керек экен. Мен открытый менен кирип алып турмун го прямой эфирге. Прямой эфирге тартып атасыңар да, закрытый менен. Жок, мейли. Мейли, ошондой болуш керек болчу. Эми адам менен адамга болгон мамиле, адам менен адамдын мамилеси дейт. Жашоонун негизин, маңызын мамиле түзөт. Адам менен адамдын мамилеси түзөт. Адам менен Кудай мамиле түзбөй коюшу мүмкүн дейт. Бирок адам менен адам мамиле түзбөй кое албайт дейт. Эжекен ойготуп коюңузчу. Сиз мемиреген боюнча уктап атасыз го? Бир силкинип алыңызчы. Же монтип алыңыз эжекен, монтип уйкуңузду ачып алыңыз. Келе гимнастика жасайлы анда. Чарчадың апы келди. Турабыз, гимнастика жасайбыз, бир силкинип алалычы. Колубузду биринчи силкейбиз. Чапкылайбыз, энергияны кетиребиз, энергияны чуркатабыз. Могу жерге чапкылачы, энергия, тез энергиянын баары ушу могу жерге топтолот. Мына могу жердин баарын чапкылайбыз. Катуу. Мындайдан бурулабыз да бери карай келип туруп бири-бирибизге массаж жасап коелучу. Ушул эң эле жаккан көнүгүү да. Ары карай, мындай уланабыз. Бири-бириңерге Фарида апа ары караңыздар. Ошентип бири-бириңерге. Эми тескерисинче кайра бири-бириңерге массаж жасайсыңар, бири-бириңерге кайра айланабыз. Силер эмне бирикпей атасыңар? Мамиле кылгыла. Жамилеже. Белек аба. Бири-бириңерге. Кайра эми алмашкыла. Жок, буларды эле айтып атам. Анткени мамиле кылбай коюшту да. Oldu, kişi uykusu açıldık mı? Emin katı konuşalım. Katı konuşacaksa o şu akşam mutlu bilirsin. Ne yaptın böyle? Akşam atsana oturma.